кече жакында дагы казылды. Ушул менен 3 жол казылды ушул көчө. Жалал-Абад шаардык кеңешинин төрагасынын демилгеси менен түзүлгөн депутаттардан куралган топ калаадагы бир катар объектилерди кыдырды. Алгач казылып кайра жамалбай жаткан жолдордун абалы кызыктырды. Мында шаар бийлигине олуттуу талаптар коюлду. Кече күнкү тесттегидей болуп, модернизация бүттү дегенден кийин аварий болуп ишектерли жарыксыз суусуз отуруп калганда эртеңки күндө давление берген ошондой маселе болбойду. Ошону айткысы келип атат. Ачык эле сизге. Мына турбалар 16 атмосферге расчёт менен чыккан. Жок, сиз мындай жооп бериңиз. Биз кепилдик беребиз, мына бүтөт, андай болбойт эле деп коюңуз, болду мына элдин алдында. Жок, ошондой айтып койсоңуз болду да. Бул анан бул материалдар жактан келди. Өткөрүп жатат. Айландырыштын кереги жок. Тоготор жерин айтсаңыз болду го. Мындай бирсе андай болбойт. Турбайт. Баасы дагы андай эмес. Дал ушундай эле абал шаардагы Ленин көчөсүнүн өткөн жылы казылган жеринде да орун алды. Газ түтүктөрүн алмаштырып жаткандыгын негиз кылып, кайра-кайра эле жол казууларды улантып жаткан тараптар да сынга алынды. Ошон үчүн 1 майга сиз жетекчиңизге да айтыңыз, ушул жергиликтүү бийлик шаардык кеңештин депутаттары талап кылды. 1 майга биз ушул эмени асфальтта бүтүшүбүз керек деген ошол тапшырманы коюп бүтүшүңөр керек. Эми азыр план график түзүлдү. Ушул апрель ичи 1 майга чейин Кудай буюрса бүтүш керек. Ленин көчөсү дагы азыртан эле айтып кетейин. Бир аз казылуулар болот. Эмнеге айтса бул центральный газопровод азыр салынган. Анын үстү азыр асфальттанса, 1-2 метрлик жактардан ответвленияларды улайбыз. Жаңы асфальт төшөлгөн бул көчөнүн жээгиндеги бүгүнкү иштер болсо, төрага жана аны коштогон депутаттардын кыжырын келтирди. Шаардык бюджеттен бөлүнгөн акчага алынган көчөттөрдүн түбү кайра казылып жатышы, пландуу иш алып барылбай жатканын көрсөтүп турган айтылды. Ал эми көчөттөр курап калчу болсо, көрктөндүрүү чарбасы өз каражатынан төлөйт деген талап коюлду. Мына жерге көчөт быйыл тикпегиле эле, мына жерге быйыл суу тартпагыла деп туруп неме кылыш керек да? Быйыл асфальт кылбагыла, андай саясат жок болот бай, бирдиктүү саясат. 327 сом болгондо 32700 сом акча болот. Болбосо жетекчи силер агроном Алиңардан ушул төлөсүн. 160 000. Ушул жер эгер көп төлөсүн. Казгычы мындай иш керек казгыч менен калыш керек беле деп ойлойм да. Себеби могул жерде азыр казып атат, вообще чоң да, мындай лоток коюлбайт да негизи мен оюмча анан. Кичинерак менен казып, абайлап казыш керек эле негизи. Биз расчетко алганбыз баарынчы. Эгерде курап кала турган болсо, биз, конечно, мойнубуз менен жооп беребиз бугача. Бул жагдайлар жергиликтүү бийлик башаламаган иш алып барып жаткандыктан келип чыкканын депутаттар белгилешет. Шаар мэри өзүнүн мурдагы иштери менен Бишкектеги ЖЭБ чырынын арты менен бошобой калып жатканы да ачыкталды. Бүгүнкү күндө биздин шаардык мэрибиз дагы буга чейинки иштеген жериндеги кемчиликтери дейбизби же түшүндүрүштери дейбизби ошону менен эле убара болуп калып атат. Мынакей 20 февралда биз шаардык бюджетти бекитип бергенбиз. Баягы претензия кое бербейт эле депутаттар бюджетти бекитип атат. Мына 20-ндан бери бекитип бергенбиз. Бүгүнкү күндө шаардын мэрин шаардан көрбөйбүз. Только жогорку кеңеште тиги комиссиянын отурумунда ошол жактарда гана жүрөт. А шаарды караган адам жок болуп атат. Ал эми шаардык кеңеш болсо бул сыяктуу күтүүсүз текшерүүлөрдү эми байма-бай уюштурууну пландоодо. Антпесе бюджеттин аткарылышы жана зарыл маселелердин чечилиши тийиштүү деңгээлде болбой калууда. Бул иш чара ушуну менен гана токтоп калбайт. Эң негизгиси күтүүсүз шаардык кеңештин депутаттары ар бир тармак боюнча күтүүсүз ар бир ишканага биз барып текшерип аткарылып аткан иштер боюнча бүгүнкү күндө эмне иш кылды, анан баягы шаардык кеңешке келгенде жакшынакай докладты жазып келип эле биздин алдыбызда отчет бербестен күтүүсүз жеринде барып текшергени биз муну колго алабыз. Депутаттар тарабынан айрыкча жолдордун туш келди казылышын токтотуу талабына басым жасалды. Ал эми таза суу жана тазалык маселелерине болсо өзгөчө көңүл бурулары эскертилди. Карап жаткан көчөттөр жана плансыз иштердин жүрүшү боюнча маселе тийиштүү сессияларда каралары кошумчаланды. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.